Урматтуу Ош, Жалал Абад, Баткен облусунун тургундары, эгер сиз үйүңүздү мына ушундай кооз, ылдам, тез, сапаттуу бүтүргүңүз келсе, мына ушул усталарга байлансаңыз, үйүңүздөрдү ушундай кылып, кооз кылып жасап бергени даяр. Сиздерден болгон үйдү көрсөтөсүздөр, баардык материалдын баардыгы биздин өзүбүздөн. Андыктан кызыккандар ушул экрандагы номерге байланышыңыздар. Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер жана Бай ТВ каналынын катталуучулары! Бүгүн буюрса Өзгөн мал базарына келдик. Бүгүнкү жекшемби, 14 август 2022-жыл. Буюрса, Өзгөн мал базарынан жылкыларды, чабар аттарды көрсөтөбүз. Базарга жакшы эле түшүптүр, чаң, аябай чоң болуп кетти. Акчанаке мингендир, 30 жактан эле. Жаныбар, мына атты багып атат. Мына канча болуп атат? Акан ака минген ушул атты багып атат. 150 000 сом берип атат экен алар. Мына жаныбар. Чыгат азыр саат 10, 11лерге, кудай кааласа. Мына атты. Ассалам алейкум. Жашы канча экен, ака? Жашын точно билбейм дейт, минип эле көрөт экен. 150 миңге демеген атты, мен досум силерге бергенмин 170 миңге, to'g'rimi, aka? Кайтарып 30ga berdi-yu. Qaytar 20 000 foyda berib oldim. Зато boshqa birovga men birov o'zgartirish. Bo'pti, mana shu. Ана жаныбар эки ат, ана. Odam bor, ey. Bilan aryapti. Qanchaga? 150. Төлө кетсең, 150 000 берип туралар. Мында соода болуп атат, туугандар. Бул жерде бир ат соода болуп атат азыр, ошо сатып алайлык. Бир ат сатылды. Андан кийин могул жакта дагы атты көрүп атышат окшойт, көрөйлү. Орто базар аябай чоң болуп кетти, маска таба болуп атыпсың. Канча болуп атат, ака? 170. Жашы канча? 3 жасы. Нелер бар, ака? Улагы, үйүрү бар, иши, улак, үйүрү, иши, баардыгы бар дейт. 170 кеми бар дейт, туугандар. Бою канча чыгып калат, ака? 1,63 чыгат, 1,63 чыгат, туугандар, көрүңүздөр. Өзү кыргыз жылкы эле, өзүбүздүн кыргыз жылкылар, көрүңүздөр, туугандар. Канча сурады, ака? 133кө бербедиңиз. Номериңизди айтып коеюн, ака, кызыгып калгандар болсо. Айтпайлыбы? Бир бастырып коюңузчу, бастыктан көрүп койсун. Бастыктарын көрүп өздөрү дагы, көбү баскандан эле карап билип коюшат экен, туугандар. Өздөрү көрөсүздөр. Бас эмне кымбат болуп атат окшойт? Ат каерде кымбат? Мынаны сатасызбы же экөөнү тең? Экөөнү тең сатам дейт. Канчадан аласыз? 110, 130. Кыргыз жылкылары эле, өзүнүн кыргыз жылкылар. Жаштары канча болуп калды, аба? Экөө тең жаңасы. Экөө тең жаңасы экен, туугандар. Мына буларды тарбиялап өсүш керек экен да дагы. Ана жаныбар, ана эми этият кылгыла, адамдар, этият кылгыла. Ичиге чыккыла, ичиге чыгып алгыла, о ортого барып алгыла. Өтөшүп калды окшойт. Экөө тең жаңасы экен да. Өзүңүз минген бий экен боючу. Канча чыгып атат, аба? Өлчөгөн эмессизби? Жок. Өлчөгөн эмес. Каердин аттары, аба? Ана кызыл деген жер. Ана кызылдыкы, мына Өзгөндө. Көрөсүздөр, туугандар. Э, Өзгөнбай. Мынага түшүп койсоң. Канча сурады, аба? Канча сурады ушуга мингениңизге? Бул 115 сурады. 115 сурады. Жакындап калдыбы? Ооба, аз эле калды. Аз эле калды. Номериңиз барбы, аба? Ооба. Айтып коюң, кызыгып калгандар болсо кокус. Легон билем. Айта бериң бирөөсүн. 99 менен. 99 менен. 08. 08. 09. 09. 61. 61. Ушул номерге байланышыңыздар, мына ушул эки атка. Жакшы, соодаңыз берсин, аба. Жок, майли. Жакшы. Мындар кезектеги данча экен. 3 асы болуп калды дейт жаш, туугандар. Баасы 300 000 сом кеми бар деп атат экен. Суралчабы? Канча беришти, сурадыбы базар? 200дөн коюп берди деп атат. 200дөн коюп берди деп атат. Наркына 260. Нар каран 260 болуп атат. 4 яшар. 400 кам бар бул. 4 яшар. А, 4 жашарбы? 4 жашар экен сонда. 500 деп атат. 500 000 сом деп атат экен. Бул кандай? Жамбашка. Улактары эмнелер барбы? Үйүр улакка коюлганбы же бизде чабылган? Мына караңыз, бир басып мына айлантып койчу кам. Жаныбар жоон жолуп экен, чаттары да кеңир экен. 500 кем бар деп. Андан кийинкиси мына данчакты көрүңүздөр, артынан да көрсөтүп коеюн сорларды. Бул данчак 300 000 сом кем бар деп экен. Жакшы, жакшы нерсе кармапсыз. Кезек өспүрүмдөр келип калды, туугандар. Мына ушул өспүрүм 95 000 сомго сатып алдым. Сатып алып, эсептеп атат. Четтен өспүрүмдөр сурайлычы. Ассалому алейкум, кантасыз, жакшы өтөсүзбү? Канча өтөсүз, ака? 100. 100 000 сом. Жашы канча болуп калды? Кататайбы? Кататай экен. Породасычы? Породасын билбейм, мен деле алдым. Точно билбейм дейт. Боюн, аяк буягын точно билбейт экенсиз да, боюн, а? 1.50ден чыгып калса керек, 1.50ге жакын, а? 1.50ге жакын чыгып калабы? Точносын билбейм. Точносын билбейм дейт. 100 дедиңиз, канча дедиңиз? 100 жакын. 100 жакын эле айттым дейт, туугандар. Породасын деле точно билбейм дейт. Көрүңүздөр. Сурап чабы? Канча берчү? 85ке сурап атышат. А, алдыңызбы? 85ке алынып тур, туугандар. Буюрса, кетет. Номерди айтып коесузбу же? Айта бер. Сурап калат да. 77 менен. 77 менен. 80. 80. 30 84. 30 84 номерине. WhatsApp бар жокпу? WhatsApp дагы бар. Эгер сатылбаса, байланышасыздар, туугандар. 85ке алдым дейт, чай пул бересиздер, жакшы сүйлөшөсүздөр, сүйлөшөбүз дейт. Беш кашка деп коет го бизде. Бизде Ош регионунда көбүнчө беш кашка деп коет, мындай. Төрт буту, анан кашкасы бардычы. Буюрса, көрөсүздөр. Кашка канча болду, ака? Жакшы? 120 000 сом. Жашы канча болуп калды мунун? Кунан экен. Канчасы? Породасы? Кыргыз жылкысы. Өзүнүн кыргыз жылкы. Бул дагы беш кашка экен, туугандар. Биздин төрт буту, кашкасы да бар экен да өзүнүн, а? 100 000ден коюп берем, мындай эле айтайын. 100дөн коюп бересиз. Жакыныраак. Жакыныраагын айттым дейт. Номериңизди айтып коюңуз. 79 миң. 14 26 29. 14 29. 26 29. 26 29. 74 менен, а? 79 миң. 79 менен экен, туугандар. WhatsApp бар. Буюрса, көрүп байланышасыздар. Бою канча чыгып ака? Бою 1.55. 1.55, нарак берагы. Өлө ылдыйы. Ушундай болуп калат. Таза кара. Мына экинчиңизчи? Минелек. Минен элек, в общем. Вообще минен элек дейт. Минип тарбиялашат. Жок. Айтат була. Мунусу канча, ака? Кайсы? Бунусу бирөө карматып кетти. А, бирөө кармап кетти. Точно билбейм. Точно билбейм. Канча болот экен? Канча болот? 90 камы бар. Жашычы? Бышты болдубу, а? Бышты экен, туугандар. Канча сурады? Базар. 76. 76 сурап атат экен. Мингиби, миң? 1 ай минилген. 1 ай минилген. Породасы өзүнүн кыргыз. Жаңет, кыргыз порода. Кыргыз порода. Чаңгет. Көрүңүздөр. Жакшы. Сен өзүң сатасыңбы же шептер барбы? Шептер бар. А, болду. Көрөсүздөр. Орто жакшы шем экен. Жеп да бар экен. Ассаламу алейкум. Кандай кан, жакшысыңбы? Канча жатасың муну? 250, а? 250 000 сом. Породасы? Кунан экен. Порода эмес, жаш кунан экен. Тарабайыр, кыргыз жылкысы. Кунан экен жашы. Көрүңүздөр. Чатагы, кеңири жакшы кунан экен. Бияка бир кичине экен бурчу. А, мына жаныбар. 250 000 сом кем бар дейт. Жакшы экен. Кыргыз жылкысы. Номерин айтпа, Кайрат. 70 менен 35 25 19. WhatsApp бар. WhatsApp бар. 35 25 19. О, карайм. О, туштагыбы? Азыр карагада өтөбүз азыр. Бул биринчиси. Буюрса, WhatsApp да бар экен. Көрүп байланышасыздар. Аны 250 000 сом дейт. Ал эми мына кара чек чегенди көрөлүчү, туугандар. Беш кашка. Канча экен бул баасы? 200 000 сом. 1 жашар, Польша. 1 жашар экен, туугандар, Польша. Жакшы экен. Буягын өтүп алайын, күнгө чалып, мына аттар тертесе эле бар азыр. 1 жашар Польша, беш кашка Польша экен, туугандар. Канча сурадыңыз, сурадыбы? 150 кылып. 150 кылып атышат. Азыр Кайраттын номерине эле байланыша берет да, буюрса, ошого эле байланыша бересиз. Бир четтен көрсөтүп кетер эле өспүрүмдөрдү. Жаш канча болуп калды? Калтырашпабы? Калта экен, туугандар. Породасычы? Аргын. Аргын экен да, аргындашкан экен, туугандар. Мындай карасаңыздар, чат аягы да кең эле өспүрүм экен. Баасын канча дедиңиз, ака? 220. Байтыбы? 220 000 сом деп экен. Капталдан көрсөтүп коеюн. Мына артынан. Мына көрөсүздөр. Бийик дагы, жоон жол экен. Артында мындай көрөсүздөр. Аргын дейт. Эмеси, ака? Ден соолук, жеп ичтери бар жогу жайында буюрса. Уже минип конкретно үйрөнүп калыптыр, э? Кататай малын. Номериңизди айтып коюңуздар. 77 73 54 55. Бою канча чыгып калды? 1,60тан өйдөрөөк. 1,60тан өйдөрөөк чыгат экен, туугандар. Буюрса, көрүп, агабызга байланышасыздар. WhatsApp бар ушуда. WhatsApp дагы бар экен. Туугандар, рабочий 72 000 сомго сатып алынды. Телефонду жоголтуп. Жаш канча эле? 3тө, 3тө. Бышты. Бышты 72ге кетти. Өткөн базар күнү каан уйдун торпогу бошонуп жоголгон. Өткөн базар. Канча болуп атат? Сатылдыбы? 90га бербейт. 90го берилбей атат дейт, туугандар. Кала Малик айылынан Көрүп атышат экен азыр абалыбыз. кашка ат жоголгон. 90 сурап атат. Аркаңкы сол бутунда ат бар. Мындактан рабочий аттар, рабочий аттарды сурайлы. Четтен. Рабочий атты канча деп атасыз, ака? Мыналар 80ге бар. 80 000 сом кеми бар деп атат. Кайсы, мыналардыбы? Келин, бир айтың да, сиз, кандай болуп атат? Жаштары? Мына эки асы. Эки асы. Акчасы? 100 000 камы бар. 100 000 кеми бар. Жакыны. Жакыны камы бар да. Сүйлөшөсүз. Сүйлөшөбүз. Эки асы. Наркы үч асы. Минип турганы же наркысы? Уже минип турган. Минип турганы. Алды эле 100 000 камы бар экен. 100 кеми бар. Мына 85 камы бар, мына бышты. Бышты. 85 кеми бар. Наркысы? 75 камы бар. 75 кеми бар. Алган Ана үч асыят Эң 90 000 камы бар экен. Эң четтеги үч асыят 90 000 кеми бар. Иштери кандай? Иштерди барып эле кылат экен. Барып эле өзү эле кылат. Айтып койсок эле кылат. Барып эле кылат. Телефонду жаз. Айтың номериңизди. 703 менен 90 21 00. Ушул номерге байланышыңыздар. Бул жерде азыр вообще 5 баш бар экен. 5 баш бар. Уктуңуздар, экөө 100 000 сом, бирөө 90 000 сом, 85 75 дедиңиз, а? Буюрса, көрүп байланышыңыздар. Мынанын жашы канча дедиңиз? Бышты. Бул бышты экен, туугандар. Көрүп, өздөрү дагы баа берип, буюрса, байланыша бересиздер. WhatsApp барбы, ака? WhatsApp ушунда. Ушунда бар WhatsApp буюрса. Жакшы. Канча болуп атат? Ооба, мына бул канча? 75. 75 000 сом кеми бар. Жашы канча болуп калды? Бул толук комплект. Эгер токугасы жүгөнү менен, бардыгы менен кетет. А, полный бир кетет. Берип бересиз. Алып калдым. Ушунча сатам. Минем деп алган экенсиз, кайра общий эле берип. Тойго. А, тойго келген дейт буюрса. Кайра тойго кетиш керек. Канча сурап атат? 66 суроо. 66 сурап атат. Мына ушул общий токум, бүт токум эгерлер менен 66 сурап атат, бербейт. Уже келип атышабы? Номер айтып койлу болсо. Сурайлы. Дагы. Тойго сразу комплект бар экен да, комплект кетет экен. Ака, канча деп атасыз? 80 000 сом. Жашычы? Алтасы. Иштин боюн катырат. Араба кош. Полный кетет дейт, туугандар. Жорго эмес кокусунан. Жорго дагыбы? Жорго дагы дейт, туугандар. Канча сурады, ака? 75 сурады. 75ке чейин сурады дейт. Бербедим дейт, туугандар. Келип атабы клиенттер? Кудай кааласа. Жакшы. Баянтип кээ бирде сатылып кетсе, эме болуп калат да. Ака, канча деп сатты? 90 000 деп атам. 90 000. Жашычы? Эки асы. Эки асыяп. Нелер бар ака? Иши? Иши бар. Иши бар. Араба кош кете берет. Араба кош кете берет. Куйганы чөбүн жийип келди бул. Чийне менен. Чийне менен. Чийне менен чөп жийип келди буйганына. Көрүңүздөр. Канча сурады? Канча сурады базар? Азыр кичине берип атат. Кичине берип атат. Жакшы эле берип атат дейт, кудай кааласа. Бул аттын акылы өтө акылдуу. Акылдуу. Кое берип койсоңуз, өзү эле үйгө алып келсе керек. Акылдуу болсо, көп нерселер жакшы болот. Беш кулакка чапсаң чуркайт. Бешке бешпи? Же андай эмне дейсиз? Теке улак. Теке улака десеңиз. Теке улака дагы журкай берет дейт. Бешке бербейм, бешке. Кыйнап коет, а? Беште кыйнап коет. Ооба, жакшы. Соодаңыз берсин, ооба. Мына ушундай, туугандар. Бул канча болсо, ака? Рабочий. 120. 120 000 сом. Жаш канча болуп калды? Бышты экен. Бышты. 120 кеми бар дейт. Ушул бышты 120 000 сом кеми бар дейт, туугандар. Ушундай бүгүн биз Өзгөн базарынан жылкыларды, чабараттарды тартып көрсөтүүгө аракет кылдык. Сунуш пикирлер болсо, комментарий калтырыңыздар. Каналга катталып кетиңиздер. Алейкум ассалам. Каналга катталып кетиңиздер. Тынчтыкта, амандыкта болуңуздар.